Өлкө башчыларын кыргыз жергесине келген чет элдик конокторду боорсок гүл менен тосуп алган сулуу кыздар бар. Алар үчүн бул кесип десек да болот. Мына ушул бийкечтер менен баарлашуу үчүн Манас аба майданына бардык. Алардын аткарган жумушу сизге да кызык болсо керек. Анда бийкечтердин аткарган иши жумуштары тууралуу өз ооздорунан угалы. 27 жаштагы Буразия Зулпукарова 5 жылдан бери ардактуу конокторду тосуп келет. Кичинемде президенттерди тосом деп кыялданган эмесмин жана кесибиме бул жумуштун байланышы жок, дейт назик мүнөздүү Буразия. 6 жыл болду иштегениме. Президенттерди 2012 жылдан бери тоскону чыгып жүрөм. Өз күчүм менен эле ушул жумушка орноштум. Резюме аркылуу эле резюмемди берип, 2 айдан кийин өздөрү мага чалышты. Чалышып собеседование келип, бул деген билем деп 5 саат мурун даярданып баштайбызбы ал. Анткени деген бул деген аябай жоопкерлик жумуш и биз заранее готовимся, одеваемся и бияктан уже отуруп күтүп туруш керекпиз да заранее. Уже лучше здесь посидеть 5 часов подождать, чем за минуту, за 10 минут там ходить по пхах и бегать. И это же как мы глав государств встречаем. Это очень важная и ответственная работа, и не смотрим ни на что, ни на то, что мы голодные или уставшие. Просто сидим и ждем, пока мы это не выполним. И они не говорят заблаговременно свое время, точное прибытие. Они могут сказать час в этот момент или могут перенести. И из-за этого за 5, за 6, даже за 7 часов готовимся. 26 жаштагы Нуржамал Жуманазарова 9 жылдан бери эл аралык Манас аэропортунда инспектор болуп иштейт. Ал эми 2010 жылдан бери делегация өкүлдөрүн жана президенттерди тосуп келет. Өзгөчө мамлекет башчыларынын ичинен Владимир Путинди тоскон жагат, дейт Нуржамал. Мен 8,5 жыл болуп калды. 2009 жылдан баштап аэропортто инспектор болуп иштейм. Мен делегацияны тозгонума 7 жыл болуп калды. 2010 жылдан бери тозуп келдим. Сынактан деле өткөн эмесмин. Мен жумушта иштеп жүрсөм, өзүлөр мага сунушташты. Тозуп көрбөйсүңбү деп. Анан мен тозуп көрөйүн макул деп тозуп көрдүм. Анан мен аларга жагып калган окшойм. Тоза баштадым 2010 жылдан бери. Карашат кыздардын боюна, келбетине, дене түзүлүшүнө карап алышат. Бирок ушул аэропортто иштегенде кыздар тозушат. Биринчи 2010 жылы тозгон жылдары аябай толкундачум. Азыр уже күнүмдүгүдөй эле көнгөн жумушубуздай эле болуп калды. Биз кийген көйнөктөрдү 2010 жылдары биринчи кызыл светтен кийчик, андан кийин көк светтен кие баштадык, андан кийин азыр ак көйнөктөрдү кийебиз. Жайында жайкы көйнөк киебиз, күзүндө күзгү көйнөк, кышында кышкы көйнөк киебиз. Анан буну биз көйнөктөрдүн баарын команда менен ойлонуп, анан иш кылабыз. Биздин көйнөктөрүбүз оор болот, алардын ичинде корсет болот, өзүнүн колесолору болот. Көйнөгүбүз аябагандай оор. Көйнөктөрдүн сырткары биз гүл менен тозобуз, нан, борсоктор менен тозобуз. Туз менен наныбыз, патнусубуз аябай оор. Биз тозуп келгенче колдорубуз талып калат. Көйнөктөрдүн узундугунан биз журналисттер биздин көйнөктөрүбүздү басып алып, ошол кезде жыгылып калбайлык деп ошол кездерден коркобуз. Андан сырткары биз шиштакаларды кийебиз. Анан ошондо биз акырын басып, жакшы тозолганга аракет кылып, анан ошо журналисттер басып албасын деп ошол кездерден өзүбүздү сактаганга аракет кылабыз.